Элдияр Тажибаевич. Кол чабуулар. Ош МСУ. Бар. Анан кийинки дагы бир калыстар тобунун мүчөсү, Ош мамлекеттик университетинин жаштар комитетинин төрагасы Маткалыков Азиретали Сайдинович. Кол чабуулар. Турдубаев Калыбек агабыз, канакей, Ошто. Дагы бир агаларыбыздын бири Нышанбай уулу Садык агабыз, канакей. Биздин кийинки калыстар тобунун дагы бир мүчөсү, биздин Ош технологиялык университетинин жаштык теле студиясынын директору Туратбек уулу Асат агабызга. Биздин Ош шаардык жаштар иштери боюнча комитетинин төрагасы, биздин агабыз Аманбаев Сүйөр агабыз, бүгүнкү жаштар, биздин калыстар тобунун мүчөсү, канакей. Адаттуу калыстар тобу, даяр болсоңуздар, биз биринчи турду баштай берели. Кандайсыздар, э? Жакшы. Ана келиңиздер, бири бирден алдыга капитандар чыгабыз. Ар бир команда капитан чыгабыз. Алгач биринчи турубуз жаңылыктарды окуу. Эки же үч. Келиштик, э? Келиңиздер. Раз. Экономика жана башкаруу факультети. Аябай капкара негр бала шоколад жеп атып, бармагын кошо жеп алыптыр. Тырмагын тиштеп жүргөн бала орозодо колун чыкананы чейин жеп коюптур. Кечээ жамгыр, кар жаап койду, суук түштү. -40 градус суукка ак аюулар, пингвиндер жана ошондой эле мини юбка кийген кыздар гана чыдай алат экен. КТУ факультети, команда онлайн. Биздин эң эле чоң жаңылыгыбыз, студенттерге пайдалуу угалы. Ошто телефон жоголду, 5000 сомдук. А анын сүйүүчүсүнө 10 000 сом экен, издеп көргүлө, айтып коеюн. Мектептин ремонтуна акча чогулткан эжеке депутат болуп, эми ак үйдүн ремонтуна акча чогултуп баштаптыр. Ош шаарында абдан коркунучтуу мектеп табылды. Ал лөллөрдүн мектеби экен. Бунун эң коркунучтуусу, кечинде балдарды алып кеткен лөллөр келет экен. Эгерде айфонду кыргыздар иштеп чыгарган болсо, анда тиштелген алманын ордунда почогу турмак. Суроо жоопко койгон бааңыздар. Алгач биринчи командабыз, экономисттерге койгон бааңыздарды көтөрөбүз. 8, 8, 10, 10, 7, 9. Экинчи светчилерге койгон бааңыздар. 7, 8, 9, 10, 7, 9. Үчүнчү гаишникке койгон бааңыздар. 10, 10, 10, 10, баары 10. Төртүнчү онлайн курама командасына койгон бааңыздар. 8, 8, 9, 10, 7, 9. Бешинчи жылдыздарга койгон бааңыздар. 9, 8, 10, 10, 7, 10. Алтынчы Кыргыз Бойс командасына койгон бааңыздар. 8, 8, 9, 10, 8, 10. Жетинчи жатаканага койгон бааңыздар. 10, 10, 8, 10, 10, 10. 1, 8, калган баары 10. Ал эми сегизинчи командабыз, Yes Names койгон бааңыздар. 8, 8, 10, 7, 9, 9. Тогузунчу тех колледжге койгон бааңыздар. Технологиялык колледж. 9, 8, 10, 10, 8, 9. Акыркы болуп чыккан строй формат курама командасына койгон бааңыздар. 10, 9, 9, 10, 8, 9. Жархат. Ал эми Сиздер саламатсыздарбы? Эшиктин алдында кысылып тургандар, долгундагылар. Анда эмесе ушул оюн үчүн атайын ушул жасанып келген калыстар тобуна, сиздерге үчүн ысык салам бизден. Балдар, кандайсыңар, жакшысыңарбы? Азыр силер менин силерге эмнем жагат. Азыр айтып берсеңер, силердин келечекте ким болоруңарды айтып берем. Кана, Бекзат, турчу, менин сага эмнем жагат? Эжеке, мага болсо сиздин кийингениңиз жагат. О, сен модель болот экенсиң, отур. Баяман, турчу. Эжеке. Менин сага эмнем жагат? Эжеке, сиздин мага кыйшык тиштериңиз жагат. О, сен зубный болот экенсиң. Кубат, турчу. О, эжеке. Мен эмнем жагат сага? Мен каерде иштешимди билем, эжеке, келечекте. Каерде? Сүт чыгаруучу заводдо. Жакшы суроо экен. Адамдар түш көргөндө, түш көрүп атып, чачтары тике туруп, антенна болуп калат. Эмне болду? Анда мен атам түш көрбөйт экен да, эжеке. Эмнеге? Атам кал. Эй, тур, тур. Атаң түш көрөт. Атаңдын башы барабанский антенна. Студент болуп аста аста, отчисление болуп бир паста. Чема, чема. Ушуну менен энергетика факультетинен светчилер командасы тамашабызды баштайт. Мен силерди көрүп жатам. Менин көзүм бутумда, мен да силерди көрүп жатам. Эй, сен эмне сүйлөп атасың? Ай, көзүм! Ошондой эле кийинки тамаша, өзүбүз билгендей, счетчик ар кандай мамлекеттерде кандай иштейт, көрөбүз. Биринчи Америкада. Ошондой эле Россияда кантип иштейт? Мындан соң биздин өзүбүздүн өлкөбүз Кыргызстанда счетчик кантип иштейт? Не болду? Бузулду. Капот ачты, көрүп койду. Ач. Эме свечалар күйүп кеткен турбайбы? Опа, ордумда кудай буюрса кетип калат. Дагы эмне болду? Жигиттер, глушительге бирөө сөз толгон турбайбы? Түш барды. Көрөбүз, күйөөлөрүнөн калтекче бири биринин арманын айтып аткан подружкалар. Тамаша бизде деле бар. Көрөбүз, достор, биринчи жолу кофе ичип жаткан аксакал. Кофени салабыз, сахарды салабыз, сууну куябыз. Аралаштырыш керек турбайбы? Онда болсо бизде экинчи тамашабыз. Күйөөң каякта? Командировкага кеткен эртең менен. Даң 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 даң. Вай, күйөөм келип калды, бас. Даң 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 даң. Чик, ой, келдиңизби, командировкасы Эй, кандай? көп сүйлөбөй, токто. Эркек жигит танталып. Ай, жок. Өтчү бияка. Опа, чык бияка. Кармалдыңбы? Ага, кирбей эле коюңузчу. Өт бияка. Кирсең наркы үйгө. Кармалдыңбы? Болду, аягым кетти. Сен дагы эркексиң, мен дагы эркекмин да. Мындай нерселер менин башыман көп өткөн да. Азыр мындай кылабыз. Азыр кетти. Вай, Абдырайым, өкөтүң өлүп калды, бас, кеттик. Курама командасы болду. Чоң рахмат. Опа, балдар, балдар, левый, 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 левый. Учурашпайсың биринчи. Казанга пияз таштадык, саламдашууну баштадык, салам, салам. Кетче, ушинтип да саламдаша бер. Булар деле саламатты айтпасаң деле. Биздин алгачкы тамашабыз маршруткада болгон окуя. Э, байке, батпайт бул. Э, 10 сомду сен мага бересиң. Сасып кетти да. Сот түз по ТТВ 16-нын группасынын командирин даяр. Кайтала. Группанын командирлеринин группасы даяр. Жакшы. Оңго. Койчу. Мага кел. Доклад айт. ТТФ группасы эртең мененки сабакка толугу менен даяр. Рапорт тапшырган Койчиев. Сулайманов. Беш отжимания. Жарайт. Э, мен сага эмне? Өзүң айтканың го, кайталабайсыңбы? Э, кайталаганды кайталабайсыңбы сен? Э, бул эмнени кайталабайсың? Кайтала, кайтала, кайтала дей. Э, түздөңгүлө. Э, командирби же сизби? Токто. Түздө. Оңго. Бириң швабраны ал да, бириң тряпканы карма. Алга кадам, да. Ассалому алейкум, Ош технология университетинин жалпы жамааты жана студенттери, сиздердин алдыңыздарда «Жылдыздар» командасы. Сиздер бизди тааныбайсыздар, биз сиздерди тааныбайбыз. Тамаша кылсак да, сиздерди тааныйбыз. Биз өзүбүздү, ошон үчүн биз өзүбүздү менен таанышып кетсек. Менин атыма ырлар жазам. Мунун аты Акон ырлар жазат, ырлаганына өзү да түшүнбөй калат. Сулуу десе сулуу келишкен, бирок алы кана ойлору кеткен. Мына, достор, бүгүн тамаша, бүгүн КВН. Биз утушубуз керек. Утуш үчүн эмне керек? Курсактай кылыш керек. Э, каякта айтпачы, утуш үчүн эмне керек? Тамаша керек. О, тамаша керек. Кимде кандай тамашалар бар? Бизде бар. Эрос! Эрос дейм! Эрос! Эрос дейм! Карты качан бересиң? Берүү. Поезд карама командасы. Келгиле, бир өзгөчө саламдашып көрөбүз. Бар жогубуз өзүбүз жаман көргөн адамдар менен саламдашып көрөбүз. Жаман көргөнсүңбү? Ооба, жаман көргөн адамдар менен. Баштайын, а? Башта. Э, кандайсыңар, э? Карыз алып атып, бир жыл эме бере жүргөн дерек. Барсыңарбы? Не, мен пряжка алып жатсам, сенин акчаңды алып жатамбы? Өзүмдүн акчамды алып жатам. Тоо алдым мен. Эмне айтасың? Нормально болду, э? Өзүңө кете бербе көп. Эми сен карап тур. Өзүң кызга окшоп алып жүргөн балдар бар го, ошолор кандайсыңар? Ай, досум, мага Болду. тийиштирип айтасыңбы? Э, дос, сага тийиштирбей эле эч кандай. Мага тийип кетти. Приветики. Салам алейкум, каттыктар, кандайсыңар? Барсыңарбы? Айылынан коркпогондор. Кандай тамаша сизди күтүп алайын эле. Баштайсыңар бе, батан бери. Убакыт кетип атат го. Анда мен Не болду? Ту. Секирип чыгып эле көтөрө албай каласың да. Эй, чайнек, чайнек бол, манты бол. Эй, жок деме, дарак бол. Э, кызым, бул жерде кутасың түндө? Ата, ушул дарактын астында сулуюп, көктөп кетти карасам. Дарагың түнү өсүп, күндүз өспөй калыпты. Жок, ата, бул дарак голландский да. Нормальный өссүн күнү түнү. Болбосо тамырын кырып коеюн, экинчи мөмө бербей мага. Ата, эмне болуп атасыз? Жүрүң, күндүз эле өсөт, тамыры мага керек. Мен сенден кетем. Мен сенден кетем. Мен мына балдардын баардыгын алам да үйдөн кетем. Эй, мына жүктөрүмдү алып кетем. Эй, мен кеттим. Мен кеттим, эй. Азыр. Мен кеттим. Өзү күнөө өзүңүздөн кетет да. Жакшынан эле урушпайын десе, ушинте бересиз да, өзүңүздөн кетет да күнөөчү. Экөөбүз ушинтип маслихатташып, жарашып алганда жаман жакшы көрөм да мен. Ассалому алейкум, урматтуу достор, коноктор жана ошондой эле биздин меймандар, жана ошондой эле ашканадан карыз алып, Тамара эжеден карыз алгандар барсыңарбы? Бир нан үчүн паспортун залогко тыгып бергендер кандайсыңар? Ооба, нан. Ооба, нан. Нан. Кана нан. Байке, токто досум, азыр оюн бүтсө, анан сен не кылбай чай ичели. Жок, башта. Жок, эми өзүңүз баштай бериңизчи. Качантан бери мени баштатып калдың, өзүң эле баштайт эле калдың. Жок, эми өзүңүз баштай бериңизчи. Кыздын кырча жылуу, эркектин койну жылуу дейт го. Анда экөөбүз тең бир баштайлы, э? Ассаламу алейкум, бүгүнкү тамашалоо кечебиз меймандары жана ошондой эле Техколледж барбызбы? Анда десе биздин жолдогу автобус, базардан келаткан автобус авария болуп, ичинде кайненем өлүп калыптыр. Ооба, жаман сүйүнүп атам. Жакшы болгон турбайбы? Өткөн студент. Ол кечээ яман өтө качан жетип барам? Ой! Канатым бер! Достор, көрөбүз, ушул эле көрүнүш 12-раундда. One, two, one. Бүгүнкү бокс жеңүүчүсү. Кечиргиле, балдар, кечиргиле. Кутман күнүңүз менен бүгүнкү жаңылык төрө жана ошондой эле достор, ага эжекелер. Анда эмесе биз тамашабызды баштайбыз. 8, 7, 9, 8, 8, 8. Ал эми үчүнчү жолу чыккан автоунаа факультетинин гаишники. 10, 10, 10, 8, 10, 10. Онлайн. Табигый техникалар факультети. 9, 7, 9, 8, 10, 9. Ал эми бешинчи болуп чыккан жылдыздар кит. 10, 9, 10, 9, 9, 9. Баңыздар. 9, 7, 9, 9, 9, 10. Ал эми жетинчи баңыздар. 9, 8, 9, 9, 9. Рахмат. Урматтуу калыстар тобу. Келиңиздер. Микрофон көтөрүп коебуз. Анда оюндун жыйынтыгы деңгээли жакшы, сонун. Биринчи жолу ойноп аткан болсоңуздар дагы, ушунча күлкү тартууладыңыздар. Баардыгына жакты. Командалар, баарыңыздарга ийгилик мындан ары дагы. Бүгүнкү оюнда алгач биздин өзгөчө белектерибиз бар. Мыкты оюнчу деген. Мыкты оюнчу деп. Калыбек мырза, мындай кылбайлыбы? Алгач командаларды бир четтен, төмөндөн өйдөгө карап неме кылайлы. Биздин чечим ушундай болгон: биринчи мыкты оюнчуну. Мыкты оюнчу. Мыкты оюнчуну чечип алалы. Бүгүнкү оюнубуздун эң мыкты оюнчусу. Эң мыкты оюнчу деп Кыргыз Бойс командасынан, лицейден келген Элдияр уулу Адахам деген. Адахам мырза. Жаш мурун окуучулар эң сонун. Эми сиз айткандай кете берет, Жоморт мырза. Биз ар бирин бирден чакырбай эле капитандарын чакырабыз. Экономисттердин капитаны, светчилер, онлайн, Кыргыз Бойс, Еснейм, Тек колледждин капитандары астыраак чыгасыздар. Алга чыгыңыздар. Сиздерге бүгүнкү оюнда активдүү катышып бергениңиздер үчүн баарыңыздарга бирдей дипломдор, бирдей белектер. Сыйланышат. Кол чаап турабыз, канакей. Ошто. Эми жеңүүчүлөрдү эснайбыз, куттуктайбыз. Жеңүүчүлөргө чет четтен атап өтөбүз аларды, ардак грамотасын. Алгач үчүнчү орунубузду Ош мамлекеттик социалдык университетинин төрагасы сыйлап коймокчу. Атын атай беребиз, ага, Калыбек мырза. Үчүнчү орун деп, үчүнчү орун 165 упай менен Жылдыздар командасы. Жылдыздар курама командасын Ош мамлекеттик социалдык университетинин төрагасы Жанибеков Элдияр мырза куттуктайт. Куттуктайбыз. Куттуктайбыз. Экинчи орунда атайбыз. Экинчи орунда 171 упай менен Жатакана курама командасы. Экинчи орунду дипломун Ош мамлекеттик университетинин төрагасы Аткалыков Азиретали куттуктайт. Ал эми биринчи орунду аныктаганга чейин келиңиз. Ушул кечени, ушул КВНди уюштурган биздин сыйлуу инибиз, жакшы көргөн инибиз, сиздердин сүймөнчүлүгүңүздөргө ээ Бека мырза, келиңиз, бир ооз сөз сизден болсун. Сайтказиев Исабек Сайтказиевич. Саламатсыздарбы, студент досторум! Мына бүгүнкү биздин өткөзүп жаткан биринчи курс аралык КВНге келип, кадырлуу коногубуз болгонуңуздар менен чын жүрөктөн ыраазычылыгымды билдирем. Бул грамотаны тапшырып коюш үчүн, диплом тапшырып коюш үчүн окуп кетем. Ош технологиялык университети тарбия иштер жана социалдык өнүктүрүү департаменти жаштар комитети менен биргеликте биринчи курстар ортосунда факультеттер аралык КВН таймаш эң мыкты оюн көргөзгөндүгү үчүн ФАТ факультети келип. Гаишники. Ош шаардык Аманбаев Сүер агасы тапшырмакчы. Рахмат. Баарыңыздардын бүгүнкү келип, алтындай убактыңыздарды бөлүп, ушул жерге келип, биздин коногубуз болуп кеткениңиздер үчүн чын жүрөктөн куттуктап билдирели. Бул жерде командалар баардыгы жакшы оюн көрсөтүштү. Баардык командаларга биз терең ыраазычылык билдиребиз. Баарыңыздар чоң рахмат. Гаишники.